Президенти ачык колдоп атат, кабинет министрдин төрагасы, мен ачык колдоп атам. Биз депутаттарга түртүп коюп, анан акырын түн ичинде кабыл алгыла деген жерибиз жок да. Баарыбыз ачык эле колдоп атпайбызбы. Чын эле кыргыздын экономикасына пайда алып келе турганына көзүбүз биздики жетти, биздин өкмөттүн көзү ошого жетти. Ошондуктан мыйзамды сиздерге алып келип берип атабыз. Мен колдоймун, туура эле болду. Бирок азыр баягы Ысык Көлдө анан Баткенде эле болсун деген эки жерди көргөзгөн экен. Мен айтып атам, аппаратка сунуш киргизгиле, депутаттарга сунуш киргизип, кошумча кылгыла деп атам, баардык жакта эле берүүгө, Бишкекте дагы, анан областтардын центрларында деп. Мына азыр экономиканы өзүңөр көрүп турасыңар. Эңшерилген экономика, итке минип калган экономика менен келип алып отурамын. Биз ар кандай жолдорду издеп бюджетти толтурушубуз керек. Бюджетти толтурбасак, биз зарплата бере албайбыз, пенсия, пособияларды бере албай калабыз, сырткы карыздардан кутула албай калабыз. Ошон үчүн биз эч коркпой ачышыбыз керек. Ал жанагы эми Рамазан айында мыйзам өтүп атат, анан бул харам деген, бул жөн эле сөз да. Мисалы, мына арак сатып атпайсыңарбы, көчөдө баары эле сатып атат да. Эми жарандарыбыз, биз андан налог алып атабыз, бул арам эмеспи? Акциздерден налог алып атабыз, чочколордун этин саткандардан налог алып атабыз, бул да арам эмеспи? Эми казино, аларга караганда эми казино адалыраак болуш керек. Эми мен баягы аалым эмесмин, молдо эмесмин, бирок эми казинодон да алышыбыз керек. Бул жерде миллиард миллиард сомдор келет бюджетке. Бүгүн биздин кээ бир эл өкүлдөрү, баары эмес, кээ бирлери сөз ээсин табат, ушуну менен экономикабыз көтөрүлөт, Кыргызстанды жыргатабыз, жайратабыз дейт. Могу макалды кулагыңа кулак сырга кылып тыйып ал: арамдан тапкан акча менен, арамдан келген тыйын менен адал дасторкон салынбайт. Аллах таза, тазаны гана кабыл кылат. Арамдан тапкан акчаңдын берекеси болбойт. Хазірети Абу Бакр Сыддык разиаллаху таала анху бир күн колунда кызмат келген кызматкер бир тамакты берди. Хазірети Абу Бакр эми жутайын деген кезде: «Кожоюнум Абу Бакр, муну билесизби?» — деди. «Бул тамак кайдан келди?» «Билбейм», — десе, «Мен исламга чейин, исламды кабыл алганга чейин бакшылык кылып пал ачат эдим. Ошо пал ачканымдын акын ала элек эдим, ошол тыйынды берди, ошого сатып алып келген тамак», — деди. Абу Бакр Сыддык сөөмөйүн сайып, эми жутайын деген тамакты кусуп, кыйналып чыгарып салды дагы: «Аллага касам ичем, эгер ушул арамдан кирген тамак менин жанымды кошо алып чыкса, жанымды кошо чыгармакмын», — дейт. Эмне үчүн? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын бул хадисин укканмын дейт. Пайгамбар айтат, пайгамбар мындай деген: «Ай жисмин набата мин сухтин фаннару аула бих». Кайсы бир дене арамдан өссө, арамдан азыктанса, ал дозокко гана татыктуу дейт. «Кафырлардын акчасын эмне аяйсың?» — дейт бир акылдуусу. Сен өзүң ошо кафырдын арам акчасы менен балаңды баккың келеби, үй бүлөңдү баккың келеби? Биздин адамдар иштебейт, четтен келгендер, кафырлар ойнойт. Биздин Кыргызстан ошого кызмат кылып, алардын кызмат акы алып аткан кайдан алып атат? Ошо кумардын акчасыбы? Урматтуу мусулман бир тууган, бул жерде дагы бир баса белгилейин. Бир күн бир аксакал даанышман кемпирине айтыптыр: «Могу тарбия кылып жаткан балабызды бир сынайлычы, балам келечекте ким болот экен?» — деп, аялына мындай деп, үйүнө кирип, бир куранды коюптур, курандын жаныга акча, доллорду коюптур, дагы бир жерге пивону коюп коюптур. Кемпирге айтыптыр: «Карап турачы, бул балабыз кирип эми эмнесин алат? Эгер пивону ичсе, бул бузуку бала эмес, башыбызга бала болот, элдин керегине жарабаган, нафсыга кул болгон алкаш болот, кумарбаз болот. Эгер акчаны алса, бул бизнесмен болуп, тижарат кылып, бизди багат. Эгер куранды ала турган болсо, Алладан корккон, динине кызмат кыла турган ыймандуу жигит болот», — деп, кемпири менен карап, баласын аңдып турса, бала кириптир дагы, пивону ичип, 100 доллорду чөнтөгүнө салып, куранды колтугуна басып чыгып кетиптир. Кемпири таң калып: «Ой, атасы, кызык болду го. Эми бул балабыз ким болот десе, депутат болот дептир. Мен айтайын деген маселе сөз ээсин табат. Урматтуу, араңарда умрага барган бар, ажыга барган бар, келип жамаатта келип намазга катышкан бар. Алладан корккула. Эгер Раббым Аллах, пайгамбарым Мухаммад, дини ислам, мына китебим Куран десең, бул Куранда Аллах Тааланын кайрылуусу. Кайрылганда эй депутаттар деген жок, кыргыздар деген жок, уйгурлар же казактар, тажиктер деген жок. Я аюхаллазина аману, о Алланын барлыгына ыйман келтирген бенделер деп ыймандууларга кайрылып атат. Ыйманыңда бекем болсоң, Алладан корккун. Арамдан келген акча менен, арамдан табылган акча менен эч качан адал дасторкон салынбайт. Андай арамдын берекеси болбойт. Жакшылык эмес, бир башыбызга бир баля алып келет. Кумарсыз деле канчалаган үйлөр көрүп атабыз. Кумардын кесепетине эмне болуп атат? Аллах Таала аяттын уландысында эмне деди? Фахал антум мунтахун. Эми токтотосуңарбы? Тыйыласыңарбы дейт. Эгер чыныгы Куранга ишенген, Алладан корккон бенде болсо, сахабалар сыяктуу мындай: интахайна я Раб, интахайна я Раб, эй Раббым, токтоттук, токтоттук. Келерки добушка берилгенде мен кол көтөрбөймүн, добушумду бербеймин, мен токтоттум. Сенин депутаттыгың саналуу айлар калды. Эртең Аллах Тааланын астына барасың, эртеби кечпи. Урматтуу мусулман бир тууган, ушул жерде мени угуп жаткан жамаат, мен да силерге кошулуп, 50-60 жылдан кийин бирибиз да калбайбыз. Ошо Жогорку Кеңеште отурган кыйынмын деген сенин да бириң да калбайсың бир 50 жылдан кийин. Аллах Тааланын астына барганда вакифухум иннахум масулун. Аллах Таала Куранда дейт: вакифухум, аларды токтот дейт. Иннахум масулун, алар суралат, жооп берет. Бүтүн Кыргызстан Мадумаров. Ошол биздин позиция. Каршы добуш бергиле, каршы добуш берсе өтүп кетет. Башка арганы калтырбадыңар, урматтуу кесиптештер. Талкууга тыюу салдыңар. Башка пикирлерди угууга тыюу салдыңар. Мен сурандым, суроо бергенден кийин талкууга биринчи болуп жазып коюңуз дедик. Жаздырбадыңар. Ошол мыйзам боюнча биздин укугубуз бар, отуруп блокировать этиш. Бул мыйзамга биз караманча каршыбыз. Бул мыйзамдын өткөнүн каалабайбыз. Ачыктан ачык ушуну жарыялайбыз. Ушинтип тура беребиз. Каалайсыздарбы, регламентти өзгөртүңүздөр. Ошондуктан кечээки кабыл алган чечимибиз, кечээки кабыл алган мыйзамдарыбыз аябай катуу шек туудурат. Тарых үчүн айтам. Бир күндөр келет. Бир күндөр келет, ушул маселелердин баардыгы көтөрүлөт кайра. Көрүп атабыз, бүгүнкү күндөн көрүп атабыз. 10 жыл баштакы, 12 жыл баштакы кабыл алган чечимдерди бүгүн көтөрүп чыгып, эмне деген баалар берилип атат. Биздин 7-чи чакырылыштын депутаттарына кумаркананы ачуу боюнчагы мыйзамыбыз конституцияга чечмелеп берип коюш бир жигит бөлүм башчысы. Мындай бир башаламандык, мындай бейбаштык биздин кыргыз тарыхында болгон эмес, болуу мүмкүн да эмес. Себеп конституция так жазылып турат. Ким чечме берип? Кечеги кабыл алган мыйзам боюнча сунуш катары айтып атам. Сиз президентке жеткирип, кынтыксыз кабыл алынган эмес деп кол коюудан баш тарттыңыз. Ушуну эске алып коюш үчүн мен дагы бир жолу айтам. Келечектеги урпактарга тарыхтын алдындагы жүзүбүздүн жарыктыгы үчүн айтам мен. Кечээки кумаркананы ачуу боюнча кабыл алган чечимиңер мыйзамсыз.